Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, балбандар, баарыңыздарга ассалому алейкум. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпиев айыл аймагында жайгашкан Калдай айылындабыз. Тактап айтканда, Рысбек ажынын короосундабыз, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта ушул алдыбызда турган ат тууралуу маалымат беребиз. Бул чыгарылышта кандай ат чыгат, булагы кандай, ушул ат тууралуу толук маалымат берели. Анда ат тууралуу толук маалыматты баштасак, бисмилла. Ажеке, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз, ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Машалла. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу айтып кетиңиз эми. Ушул ат эки асы ат, бою 1,55, иши, улагы бар. Эки асы. Ооба, жашы эки асы, бою 1,55. Бою 1,55 чыгабы? Ооба. Ат жакшы, кудай кааласа, иш жеринде айыбы жок. Көрүнүп турат, а? Ат көрүнүп турат. Ден соолугу жакшы дең бар, а? Машалла, мынакей. Ошондо өзүбүздүн да бул таза кыргыз жылкысынан да. Ооба, кыргыз жылкы, ооба. Өзүбүздө кыргыз жылкы. Буту колун жакындан көрсөтөлү. Буту колу таптаза, эч бир жеринде ишиги жок, а? Жок, буту колунда ичи айып жок, кудай Эч жеринде айыбы жок. Такаа туруштары жакшы белем? Жакшы, ооба. Жебичи. Жебичи жакшы. Улакка кандай улактарга кирип жүргөн эми бул? Бул өзүнө ылайык жерлерге жарай берет. Айылдагы улактарга жарайт. Иши дагы бар, айгырга коюлган эмес. Жылоосу да жакшы экен, а? Ооба. Жылоосу да жакшы экен. Тез окшойт, а? Аягы тез окшойт. Кармаганга дагы жоош. Мүнөзү жакшы бекен? Ооба, мүнөзү. Тебип, тиштеп, аш жөнөрү жок. Башкаларга дагы жоош. Өтө тез экен, а? Оңго, солго бир көрчү повороттон. А, мынакей. Өтө тез ат экен. Жакшы. Болду, ысыкта. Көп кыйнабайлы, мынакей. Ошондо эки асы 5 жашар экен да, Ооба, атаке? 5 жашар. 5 жашар. Бою 1,55. Ооба, 1,55. Бул атка кайманат койдуңузбу? Жок, койбодук, жөн эле. Бурулат деп коебуз. Бурулат, а? Бурулат. Чаткаяктарын көрөйүн, акырын басып берчи. Артынан көрөлү. Чаткаяктары, басыштары өтө жакшы. Болду, кайтара бер. Басымы да жакшы экен, а, мындай. Ооба, Тыкылдап тез тез, а? жолго дагы жакшы. Жолго да жакшы экен. Баары бунун баасын күтүп алса керек. Негизи эле жакын эле коесуң эми, а? А, Ошондой баасы ылайыкташтырып эле. Канча дейсиң эми? Баасын 165 000. 165 000. Ооба, жакын. Доллар эсебинде болсо таза 2000 доллар экен да. Ошондо кылабы? 2000 доллар болот. Ат жакшы ат, кудай кааласа. Ат жакшы ат экен, машалла, мынакей. Алып мине турган ат экен. Пулу дагы жакшы. Машалла. Баасы 2000 доллар болду, достор. Ажака кеми болобу? Болот, азмаз сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а? Баалашабыз да. Жакшы. Соодаңызга береке. Бүгүнкү чыгарылышта ушул бурулат тууралуу сиздерге маалымат берип өттүк. Ат өтө жакшы, тез ат, туугандар. Аяктары да жеңил, буту колу таза, мынеке. Жебичи да жакшы. Баасы 2000 доллар болду. Ажакабызга чыгып байланышып, баалашып көрө бересиздер. Ажака, соодаңызга береке. Рахмат, сага да. Кийинки чыгарылыштарда чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Сиздер менен Универсал базар YouTube каналы болду.